кайчы менен кессек, бул желим экиге бөлүнөт. Бир нече мүнөттөн кийин кайра биригип кете алат. Англиядагы Ридинг университети өзүн-өзүн калыбына келтире алган желимди сыноодон өткөрүүдө. Биз иштеп чыккан желим бири-бирине жабышкан велкро сыяктуу. Велкрону эки жак ажыраткан сыяктуу желимди да экиге бөлсө болот. Бирок алар кайра бириге алат. Бул өзүн-өзү калыбына келтирүүдөгү негизги механизм. Азыр окумуштуулар адамдын дене табы менен жабышып кете алган желимдерди жасап жатат. Эгер аны лейкопластыр катары колдоно турган болсок, пластырга зыян келсе, ал дененин табы менен өзүн калыбына келтире алат. Бул процесс адамга эч салакасын тийгизбейт. Эгер кийинки сыноолор ийгиликтүү аяктаса, экрандагы чийиндери өзүнөн өзү жоголуп кеткен телефондор сыяктуу жаңы бизнес мүмкүнчүлүктөрүнө жол ачылмакчы.